Анан, жигиттер, сүйлөгүлө. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'ma really Жигиттер, могу билесиңерби, Бишкек бул Бишкектин атынан коюлган да. Жакшы, жакшы, жигиттер. Жолугалы канча болуп кетти? 5 жылдай болуп калды. 5 жыл болуп кетти. 5 жыл болуп кетти. Эй, жигиттер, ал эчтеке эмес, могу Бишкек аябай жакшы тамак экен да, тим эле жеген сайын жегиң келип турат. Ачка болчу, серьезныйраак болчу. Эмне? Бишкекс эмес, Бишитекс. Ой, блин. Каякта, ким каякта иштеп атат, сүйлөгүлө, жигиттер. Мен чике азыр строительный компанияда жетектеп атабыз, азыр аябай жакшы болуп атат, эй. Молодец. Бирок негизи эле сен кыйын бала болчусуң. Өзүңөр эмне иш кылып атасыңар, өзүңөр? Сенчи, эмне кылып атасың? Мен тиги неме, Дордойдон үч төрт контейнер алып койгом, балдарды коюп койгом, өздөрү иштеп атат. Мен барып акча эле чогултуп коем. Анан атайын силерди келет деп, мен дагы бул жерде кафени брондоп көрдүңөр да. Эч ким жок. Кенен сүйлөшөлүчү дебедимби? Жакшы, жакшы, аябай жакшы. Базар жок. Менден сурабасаңар деле айтып коеюн, мен кичинекей бизнесим банкка айланды, акчаны чапчып атабыз. Баракелде, баракелде, аябай жакшы. Рахмат. Аябай Рахмат. жакшы. Что там дальше, больше каяка? Дальше кандай кылсак? А, менде бир идея бар. Өткөндө Гавайиге бардык отельге, ал отель аябай кандай жакшы экен. Ошол жака барып эс алалы, мындай бассейни бар экен. Базар жок, базар жок. Анан жанагы мындай бир эс алып, э. Анда убакытты кетирбей, бул жактын счетун жабалы дагы жөнөп кетели. Да. Чакыр анда. Официант. Анда счетту өзүм төлөп коеюн, жигиттер, кандай дейсиңер? Жакшы болмок. Э. Жакшы. Берчи. Жигиттер, эй, тамашалап атам, келгиле, ортого эле салып, чогуу эле төлөбөйлү. Эми баягы зыкымдыгың калбаптыр, чике, ачыгын эле айтып коеюн. Эми аны бул жагын мага койгула, эми мен өзүм эле келтирип коеюн. Эми, жигиттер, баягы портменим үйдө калып калыптыр. Анан, чике, эми өзүң эле келтирип койбосоң, портмен жок, унутуп калганымды карабайсыңбы, эй. Ой, жигиттер, эй, бирөөң банкты, бирөөң строительный компанияны жетектеп атып, анан эми жок дегенде өзүңөрдүн тамагыңарды өзүбүз төлөп кетпейлиби анан отельге. Менде жок экен, жигиттер. Кана сенин акча, бербейсиңби? Бересиң да. Сен бербейсиңби 60 сом? Менде болсо неме, муну өзүң эле эметип кой, эми жаап коесуң да. Анда жабабыз, үстүнө дагы кошобуз дагы. Официант. Жигиттер, ачыкка чыкпайлыбы? Банкта иштеп атам, бирок охранада, жигиттер. Эми мен деле, жигиттер, сеникине эле окшош, строительный компанияда эле болгону разнорабочий. Жаман уялып аттым да кой. Силерге кошулуп үч төрт контейнер деп салдым, э. Негизгиси Дордойдо, сөзүн ачыгы, тачка түртүп атам. Чынында азыр жашоо кыйындап кетти. Келгиле, андан көрө чогулуп бир нерсе кылабыз. Анда неме кылбайлыбы, Москвага кеттик. Москвабы? Баары иштеп эле, бизнес кылып эле, бутка туруп эле нормальный акча жасап атышат, э, жигиттер. Койчу. Москва. Москва. Болбойт. Москваң болбойт, досум, бирдеке десе эле Москва, Москва. Э, андан көрө баягы билесиңерби, неме кылбадык беле, баягы бала кезибизде кыялдарыбызчы? Давай ошону аткылабыз, эй. Эмнени кыялданчу элек? Актер болуппу, анан болбойт. Азыр кеч болуп калды. Убакыт өтүп кетти. Убакыт Эй. өтүп кетти. Койчу, досум. Эртеңкини бүгүнкүгө калтырбачы. Ой, эме, бүгүнкү Эртеңкиге. Эртеңкини бүгүнкүгө, эртеңкини бүгүнкү Бүрсү күнкү. Бүгүнкүнү эртеңкиге калтырбачы. Эй, жигиттер, эч качан ийгиликтин эрте кечи болбойт. Балким, бизди көрүп калат элдер, көрүп, просмотр болуп, мындай эл таанып, мындай жакшы болуп кетербиз. Эй, элге иштейли. Кандай дейсиңер, жигиттер, сонундай? Андай Чика. болсо, жигиттер, менде бир идея бар. Кандай идея? Это көптөн бери башымда жүрөт да, жигиттер. Элестеткиле, мен бандитмин. Жок, эй, үчөөбүз тең бандит экенбиз, үчөөбүз тең бандитпиз. Үчөөбүз тең бандит болуп турабыз. Анан биздин алдыбыздагы бандиттерге чуркап баратабыз, жинибиз келипчи, чуркап баратабыз, чуркап баратабыз, чуркап баратабыз, чуркап баратабыз, чуркап баратабыз. Анан кийин эле үчөөбүз тең тарс, тарс, тарс деп атып салдык. Ой. Кандай экен? Анан айтпайсың дагы. Анан ошо өлүп калабыз. Койчу, анын болбойт. Э, сеники башың трагедия турбайбы, еще башталбай жатып эле бүтүп калды го сеники. Эй, менде бир жакшы идея бар. Короче, азыр ойлонуп кеттим да. Элестеткиле, үчөөбүз эмедебиз, Кытайда токойдобуз. Сен кимсиң я? Мен Вашингтон. мастер. Шефуң чакыр анда. Таймашабыз. Шефу? Мастер? Күтө туруңуз. Шефу. Мастер. Эмне болду? Кыздар келдиби? Жок. Кыргыздан бирөө сизге беттешем деп келиптир. Сизди беттешке чакырып жатат. Оң жактагы мастер Люмин, сол жагымдагы Чоң Жинди, ортого чабышкыла. Эки балык суу ичти, калгандарын ким ичти? Ык, пык, сен чык. Сен карагатынсың. Э, кытайлар! Чүкө ойнойбуз, чүкө. Ай, сен чүкөңдү нары ойно. Чүкө! Сен карагатынсың. Чүкө! Карагатын. Андай болбойт, болбойт. Эй. Точно өтпөй калат. Э, зато жардым да, туура комедия. Комедия деп эле тартып беребизби, өтпөйт элге. Экөөңөр угуп туруп, менде мощный идея келди. Биз байыркы замандабыз. Батырлар, орто батыр. Батырлар, биз байыдык. Орто батыр, биз байыдык. Байыдык. Батырлар! Бирде жигит жөө жүрөт, бирде жигит төө минет. Бул түбөлүккө жетет. Батырлар, биз деген муну ханга алып барышыбыз керек. Эмнеге? Ал бизге сыйлык тапшырат. Не дедиңер? Эмне дейсиң? Жок. Мен азыр келем. Мен азыр келем. Чоң батыр, ошентели. Батырга эле, батырга дейм да, ханга эле апарып берели. Жок. Сыйлык алтындан аз болот. Андан көрө эч кимге билгизбейли да. Муну алып алалы. Алып алалы. Бөлүшөлү. Бөлүшөлү. Буга 20 эшек. 20 эшек. Анан кийин лапылдатып эт жегенге 40 кой. Кой. Анан жаткан жерибиз ысыгыраак болуш үчүн 4 катын. 4 катын. Эшек алганыбыз туура экен. Антпесе арыктап кетти бечара. Батырлар, чаңкап калдыңар го дейм. Мен силер үчүн деп жердин 7 катмарынан чыккан булактын суусун алып келдим. Бир суусунубузду кандырып туруп, анан байлык жөнүндө ойлобойлу. Эң обол адеп менен өзүңүзгө сунуштайм, чоң батыр. Жок, жок, жок. Мени азыр байлык суусатпайт, алтын чаңкатпайт. Ортончу батыр, сен кандай каалайсың? Келсеңчи. Жок, кичи батыр. Сен арам оюң менен алдап атасың. Чоң батыр. Эмне? Могу сууга уу кошуп келди. Жанагы кинодогудай. Сен жанагы шайтан арабадагыдай баарыбызды курутмак экенсиң да. Өзүң ич. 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 Башыңды алам болбосо. Алдаган жок окшойт я. Кичи батыр, сага эмне болду? Кичи батыр, кичи батыр, кичи батыр. Батыр! Орто батыр, жан тартпа. Бул өз ажалын өзү тапты. Ооба. Биз андан көрө орто батыр алтынды алалы да кетели. Жок, чоң батыр. Бул алтын деген арам алтын. Бул алтындын айынан кичи батыр өлүп калды. Орто батыр, кичи батыр өз ажалын өзү тапты. Биз алтынды алалы да кетишибиз керек. Жок, тийбешибиз керек. Биздин ата бабалар эч качан байлык деген эмес. Дурус айтасың. Демек, мен чоң атам. Чоң атамдын чоң атасы. Чоң атамдын чоң атасынын чоң атасы. Чоң атамдын чоң атасы дагы. Дагы ушу сендей айтканы. Ооба. Менин чоң апамдын чоң апасынын чоң апасынын чоң апасынын чоң апасынын чоң апасынын чоң апасы анын аялы болчу. Ал да мага ушинтип айткан. Демек, биз бир тууганбыз. Ооба. Акмангүлү аска зоолор талалар. Омин. Жаткан жери жайлуу болсун. Омин. Орто батыр. Биз сапарыбыздын алдын көздөй улашыбыз керек. Кеттик. Кечигип баратат. Байлык меники. Анан ушул акырында өзүм жалгыз болгон байлыкты көтөрүп кетип калам. Арам ишке ашып кетти. Ошондой болуп кетти мунуку. Эми анын эмнеси жаман? Койчу, сен өзүңдү эле ойлоп тартып атпайсыңбы? Кандай сен өзүңдү эле ойлоп? Өзүңдөн катышып, бандит болуп, сон болуп атпайбы? Сеники просто баштала элек деле бүтүп калып атпайбы? Койчу, сен меникинде башынын ортосу аягы болуп атат. Главный кылып атасың. Кандайчы? Андай болбойт сеникинде. Сеники точно болбойт. Кандай болбойт? Койгулачы эми, болду. Эй, үчөөбүздүк тең болбой калды. Андан көрө давай эртең ар бирибиз өзүбүздүн мындай идеяларыбыз менен нормально чогулбайлыбы? Ар бирибизде бирден идея болсун анда, э? Болду, болду, болду. Макул, Может, тартып көрөбүз. Мен макулмун, жигиттер. Анда кеттик, анда Гавайиге кеттик. Бата кылып туруп Гавайиге отель. Акчаңар барбы? Абириңер иштей эле төгүлдү го. Давай, оми. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.